Замана. Азайып элдин акылы, замандын келди акыры. Түгөнүп элдин акылы, дүйнөнүн келди акыры. Адамзаттын абийири булганып калган замана. Жамандыкка аябай чулганып калган замана. Ар бир адам өздөрүн ойлонуп калган замана. Мансапка карай умтулуп, толгонуп калган замана. Адамдын баркы тепселип, унутулган замана. Техника темир тезекке улутунган замана. Машиналар бааланып, фит-хит болгон замана. Жүрөктөгү сүйүүлөр дефицит болгон замана. Эч нерсеге ыраазы болбой калган замана. Дагы, дагы, дагы деп тойбой калган замана. Көздөрүнөн кыл кырып, жашайланган замана. Көптүгүнөн кеңештин кайсынысы туура деп башайланган замана. Кудайдын осуяттарын укпай калган замана. Интернеттен баштары чыкпай калган замана. Маанисиз эле нерсени көрүп калган замана. Тамсилдерге көңүлүн бөлүп калган замана. Болор болбос нерсеге күлүп калган замана. Кудайдан дагы рахатты сүйүп калган замана. Байларың жакыр жандарды бөлүп калган замана. Күнөөнүн кесепетинен чөгүп калган замана. Бир сөз менен айтканда, өлүп калган замана. Жараткандан адамзат четтеп калган замана. Кудайды айтсаң кубалап, кеттеп калган замана. Амал көйгө кул болуп, жалданып калган замана. Тойбой жасап күнөөнү, сандалып калган замана. Асманды жерге алмашып, алданып калган замана. Жок болуп кетчү байлыкка байланып калган замана. Даамын сезбей таттуунун ачуу деп калган замана. Ал эми ачуу нерсени таттуу деп калган замана. Көбөйгөн менен билими, акылдары азайды. Илгерилеп илими, акыл эс бирок басайды. Жугуштуу оору көбөйүп, сыздап калган замана. Сүйүүнүн кайтып ысыгы муздап калган замана. Эмне эле болуп жатат деп айтып калган замана. Бүт нерсенин кызыгы кайтып калган замана. Адамдын жан дүйнөсү аңтарылган замана. Пайгамбарлар айткан сөз аткарылган замана. Эң акыркы учурда жашап жаткан замана. Ойго келген нерсесин жасап жаткан замана. Ач көздүк текебердикке оролуп калган замана. Жөнөкөйлүк сапаты жоголуп калган замана. Түйшүктөн такыр чыга албай, түйшөлүп калган замана. Кабак кашы ачылбай, бүркөлүп калган замана. Эч нерсеге жетишпей, шашып калган замана. Жүрөктөрү таш болуп, катып калган замана. Оорудан адам кырылып, өлүп жаткан замана. Кылымдар бою болбогон, кызыктай болгон нерсени көрүп жаткан замана. Мамон деген кудайга сыйынып жаткан замана. Суу каптоолор көп болуп, кырылып жаткан замана. Алааматты көрсө да ойлонбогон замана. Ойгонор мезгил келсе да ойгонбогон замана. Жамандыкка берилип, ыктап жаткан замана. Нухтун мезгилдериндей уктап жаткан замана. Адамдар менен иши жок, итим деген замана. Кудай менен иши жок, ичип жеген замана. Жүрөктөрү таш болуп, катып калган замана. Коюу караңгылыкка батып калган замана. Чыныгы баалуулуктарды алмаштырган замана. Кудайдан башканын баарын жүрөгүнүн түбүнө жайгаштырган замана. Бүткүл дүйнө бир нерсе күтүп жаткан замана. Убакыт сааты аз калып, бүтүп жаткан замана. Келечек кандай болот деп коркуп жаткан замана. Жер жерлерде адамдар толкуп жаткан замана. Материалдык тараптан байып калган замана. Такыбаалыктын күчүнөн тайып калган замана. Күчтүүлөрү алсызын басынтышкан замана. Улуулары кичүүсүн жашсынтышкан замана. Болор болбос нерсеге даттанышкан замана. Кудай берген жөндөмгө мактанышкан замана. Бардыгынан үмүтү үзүлүп жаткан замана. Адамзаттын ойлору. Бузулуп жаткан замана. Жаратканын таанса да, рухий өлүп калса да, өздөрүн өтө акылдуу эсептеп калган замана. Акылыңа эртерээк кирсең гана замандаш, Машаяктын келишин жок дегенде сен азыр билсең гана, замандаш. Булуттан Ыйса көрүнөр мезгил келди, замандаш. Адамдын жашы төгүлөр учур келди, замандаш. Чоң ак такты астында чоң сот болот жакында. Ушуларды түшүнбөй жашап жаткан замана. Түбөлүк тозок отуна кетпесең экен, замандаш. Жаратуучу Кудайды эстесең экен, замандаш. Кыскасын сөздүн айтканда, ойлонсоң экен, замандаш. Эртерээк келип акылга ойгонсоң экен, замандаш. Омин.